Ош областына караштуу Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылында мына ушул эки үй катарынан салынган үй сатылат, туугандар. Жалпы жердин аянты 8 сотых. Ушул маңдайыбызда турган временка 4гө 11, жалпы аянты 44 квадрат метр. Ички абалын дагы көрсөтөбүз. Негизинен көрүп турасыздар, азыркы заманбап стилде салынган, конверт болуп жабылган. Эшигинен биринчи киргенде эле бул жагы кухня кылып, аянты дагы кеңири. Бул жак эки бөлмөлүү. Бул жагына кирсеңиздер дагы азыркы евро стилде салынган үйлөр, туугандар. Печкасы дагы бар, бул жерде ортолукта печка бар, от жаксаңыздар дагы жылуулугу аябай сонун. Азыр дагы көрүп турасыздар, ичи дагы азыркы заманбап стилде салынган үй, туугандар. Мына ушул алдыбызда турган үйдүн жалпы аянты 99 метр квадрат, туугандар. Тагыраак айтканда, 11ге 9 болуп салынган үй. Азыр ичине кирип дагы көрсөтөбүз бересиздер. Киргенден кийин оң тарапта эки бөлмө жайгашкан, ортосунан дагы дубал кылып туруп бөлсөңүздөр болот. Могул жагы өзүнчө бир бөлмө, андан кийин бул жагынан өзүнчө бир бөлмө. Ар бир бөлмөгө негизинен бул жакта терезеси бар, терезелери бар. Негизи шубалган, стяжка куюлган, үстүнө шиптарды тартып туруп, терезелерди коюп туруп, шпаклевка берсеңиздер. Андан кийин бул жагы конок үйү. Конок үйүнүн дагы ичи аябай кенен. Көрүп турасыздар, эки терезеси бар, түштөн кийин дагы күн тийип, аябай сонун. Бул жакта бөлмөсү дагы өтө кухня десек дагы болот, ичи кенен болгон, эки терезеси менен. Мына ушундай үйдү келишимдүү баада дейт. Экрандагы комментарийга номерин калтырып коебуз, номерин байланыша бересиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.